Жалпыңыздарға жағымдуу кеч, кайрадан шоу-бизнес айдыңындағы жаңылықтарға саякаттайбыз. Сиздер менен мен Сезим Илимбекова, биз баштадык. Жалал Абад облысына караштуу Токтосун Тыныбеков атындагы филармониянын директору болуп Эмилбек Балтаулов дайындалды. Тиешелүү буйрукка Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Алтынбек Максутов кол койду. Жалал Абад облысына караштуу Токтосун Тыныбеков атындагы филармониянын директору болуп Эмилбек Балтаулов дайындалды. Эмилбек Балтаулов буга чейин Жалал Абад облустук Барпалыклов атындагы Кыргыз драма театрынын директору болуп иштеп келген. Жаңы директорду Жалал Абад облустук филармониянын жамаатына министрдин орун басары Түмөнбай Колдошов тааныштырды. Эмилбек Балтаулов 1981 жылы 28 сентябрда Жалал Абад облусунун Чаткал районуна караштуу Терек Сай айылында туулган. 1999-2004 жылдары Ош мамлекеттик университетинин искусство факультетинин музыка бөлүмүн окуп бүтүргөн. 2004-2007 жылдары Ош мамлекеттик университетинин искусство факультетинде окутуучу. 2010-2011 жылдары Чаткал районунун Терек Сай айылынын маданият үйүнүн көркөм жетекчиси болуп иштеген. 2019 жылдын 14 январынан тарта Сузак райондук балдардын билим берүү борборунун жаш талант музыкалык ириминин жетекчиси кызматында. 2019 жылдын 24 июнунан тартып Жалал Абад маданият техникумунун директору 2021 жылдын 28 октябрынан тартып 2022 жылдын 11 ноябрына чейин Барпалыклов атындагы Жалал Абад облустук Кыргыз драма театрынын директору болуп эмгектенип келген. СССР'den el artisti Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын жана 2-3 даражадагы Манас орденинин ээси Самара Токтокунова сахнада 60 жыл. Белгилүү комузчу Самара Токтокунова 1945 жылы 9 мартта Чүй облусунун Кемин районундагы Кызыл Суу айылында туулган. Анын атасы комузда, энеси ооз комузда мыкты ойногон. Айылдагы мектепти аяктагандан кийин өспүрүмдү апасы Фрунзедеги музыкалык училищеге комуз бөлүмүнө тапшырткан. Токтогул Сатылганов, Ыбырай Туманов, Карамолдо Орозов, Мураталы Күрөнкеев, Атай Огонбаев, Шекербек Шеркулов өңдүү залкарлардын күйлөрүн чертип, көпчүлүктүн кубулуна толуп таанылган. 3-чү даражадагы Манас орденинин жана даңк медалынын ээси 56 жыл оркестрда ойноп, 1972 жылдан бери бир комузду чертип келет. СССР'den el artisti чыгармачылыгынын аркасында дүйнөнү түрө кыдырган. Түрдүү эл аралык сынактарга катышып, концерт коюп, КМШ өлкөлөрүнөн сырткары Вьетнам, Швейцария, Монголия, Франция жана башка өлкөлөргө чейин барган. Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты учурда Калый Молдобасанов атындагы улуттук консерваторияда мугалим болуп иштейт. Белгилүү алып баруучу Максат Надырбеков сүйүктүүсүнө баш кошту. Түгөйлөрдүн ак тою 15 ноябрда тойканалардын биринде өттү. Эң кызыгы түгөйлөр социалдык баракчаларында бири-бирине лайк басып жатып таанышып калышкан. Белгилүү алып баруучу Максат Надырбеков сүйүктүүсүнө баш кошту. Максат Надырбековтун жубайы Алина Ысык Көлдүн кулуну болот. Ал 25 жашта. Түгөйлөр 1,5 жылдан ашык убакыт бою кыз жигит болуп сүйлөшүп жүрүшкөн. Максат Надырбеков алып баруучулук, тамадалыктан тышкары мега той, кыял кечтер, эл укпасын жана башка тасмаларда роль жаратып келген. 2015 жылы алып баруучу Нурзат Токтосуновага үйлөнүп, 2020 жылы түгөйлөр эки ажырым жолго түшүшкөн. Кыргыз элине аттын кашкасындай таанымал болгон куудул Тынар Курбаналиев 45 жашка толду. Туулган күнүн жакындарынын курчоосунда өткөргөнүн билдирип, кубанычы менен бөлүштү. Белгилүү куудул Тынар Курбаналиев 45 жашка толду. Туулган күнүмдө эң биринчилерден болуп кайненем куттуктады. Бүгүнкү күнүм Куда тоосу менен башталат. Түндө саат 1-2 бажаларым, балдыздарым, кайнелерим мага айтпастан сюрприз кылып үйүмдө даярданып отурушуптур. Үйгө келсем аябай шаңдуу тосуп алышты деген ал. Тынар Курбаналиев 1977 жылы 13 ноябрда Жалал Абад облусунун Сузак районуна караштуу Талабулак айылында төрөлгөн. 7 бир туугандын эң күчүүсү. Куудулдук өнөрү менен Рахман Разыков жетектеген 5 тапан куудулдук тобуна кирип, бир нече жыл топто эмгектенген соң өз алдынча куудул катары чыгармачылыгын улантып келет.
Кыргызстандык режиссер Актан Арым Кубаттын эсимде тасмасы Азия Оскарын жеңди. Эми бул тасма Кыргызстандын кинотеатрларында көрсөтүлө баштайт. Кыргызстандык режиссер Актан Арым Кубаттын эсимде тасмасы Азия Оскарын жеңди. Эсимде тасмасы Кыргыз Оскары сыйлыгына Кыргызстандын атынан көрсөтүлүп, мыкты фильм, мыкты сценарий жана мыкты роль жаратуучу номинациялары боюнча ат салышары маалым болгон. Сыйлык тапшыруу аземи 11 ноябрда Австралиянын Gold Coast шаарында өттү. Ал эми аталган тасма Кыргызстандын кинотеатрларында 18 ноябрдан тарта көрсөтүлө баштайт. Филипп Киркоров биринчи жолу мурдагы жубайы Алла Пугачеванын өлкөдөн чыгып кетиш тууралуу өз оюн билдирди. Ошондой эле ырчайымга терс пикирлерди жаза бербөөнү суранып кеткен. Пугачевин Филипп Киркоров мурдагы жубайы Алла Пугачеванын Израилге эмиграциялашы боюнча комментарий берген эмес, бирок ырчы жаңы маегинде төмөндөгүлөрдү билдирген. Ырчы Алла Пугачева тууралуу терс пикир айткандарга кайрылып, ырчайымга карата терс пикирлер айтылбашы керектигин айткан. Мен бир нерсени суранам. Улуу ырчыны, энени жайына койгула. Ал бул өлкөнүн сыймыгы. Биз баарыбыз анын ырлары менен өскөмүз деген ал. Филипп Киркоров Алла Пугачева менен 10 жыл бактылуу жашаганын белгиледи. Мен бул аялды жакшы билем жана кайсы бир деңгээлде анын бул кылганын түшүнөм деген ал. Ырчы Алла Пугачева чет жерде узак убакыт жүрүп Орусияга өткөн айда кайтып келген. Ал жолдошу Максим Галкин жана балдары менен Украинада атайын операция башталгандан кийин Орусиядан чыгып кеткен болчу. Социалдык тармакка тарап кеткен видеого ылайык ырчы өлкөгө иштерин тартипке келтирүү үчүн келген, бирок ырчы айым сентябрь айында кайрадан өлкөдөн чыгып кеткен. Атактуулардын жашоосундагы акыркы жаңылыктар ушулар болду. Биз сиздер менен коштошпойбуз. Кийинки эфирден көрүшкөнчө аман болуңуздар.